Организмде кальцийдин өлчөмү аз болсо, бат толуп кетүү коркунучу жаралат. Ошондуктан анын өлчөмүн билип алган дурус. Кальций организмге сиңбеген учурда анын эч кандай пайдасы болбойт. Күнүмдүк тамак ашта кальцийди көп колдонгондордо деле организмде кальций жетишпөөчүлүккө учурайт. Ал эмне себептен болот? Кальций организмге бир гана Д витаминдин жардамы аркылуу сиңет. Арыктагысы келген адамдардын ичеги карыны дагы мыкты иштөөсү абзел. Организмдеги ашыкча майлар кальцийдин сиңимдүүлүгүнө тоскоол жаратат. Алкоголдук ичимдиктер жана кофе дагы кальцийдин организмге сиңүүсүнө терс таасир этет. Сапаттуу суу бүгүнкү күндүн маселеси. Анткени сапаттуу суу организмге кальцийдин бат сиңүүсүнө жардам берет.